Болду. Срогу бүтүп калган изоляторлорду алмаштырып жатабыз. Адистер иштеп жаткан Жогорку Чыңалуудагы аба чубалгысы Жалал Абад шаарынын 40%га жакын абоненттерин электр энергиясы менен камсыздайт. Мында дал ушул аба чубалгысынын эскилиги жеткен изоляторлору алмаштырылып, ошол эле учурда отурумдук оңдоп түзөө жумуштары жүргүзүлүүдө. Узундугу 10 чакырымды түзгөн аба чубалгыда 46 даана электр мамычасы бар. Алардын баарын көзөмөлдөп, оңдоо иштерине эки бригада тартылган. Төрөбаев Жалал Абад 1-1 линиясында учурдук оңдоо иштерин жасап жатабыз. Бүгүн мына үчүнчү мамычаны алмаштырып жатабыз. Төрөбаев Жалал Абад 1 линиясы өзү 10 километр ашыгыраак чакырымда турат. Бүгүнкү учурда эки бригада иштеп жатабыз. Төрөбаев жактан биз келатабыз, нары жагынан өзү бул 45, 46 мамычадан турат. 46-мамычадан экинчи бригадабыз бери көздөй бизге карай жумуш жасап келатат алар дагы. Мына изолятордун эле өзү канча жыл турду да, мына азыр түшүп келип атат да? Бул канча жыл кызмат кылды ушул эле жерде? Бул жерде 30 жылдан ашык кызмат кылган, бул эскилиги жеткен изолятор. Ошонун уже эскилиги жетип калгандыгына байланыштуу биз алмаштырып жатабыз. Эскилиги жеткен өзү билинип калат экен, мындай саргайып. Эскилиги жетип, ошо саргайып, заңдап, чаң басып, ошол бул эскилиги жеткенден кийин бул жараксыз деп эсептелип туруп, ошо алмаштырабыз да, өзүнчө проводник болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн жылына өзү линияны бир жылда бир пландык карап чыгуу болот. Ошонун негизинде биз линияны ремонтко чыгарып, ар бир дефекттерин жазып. Сузак районунун Таштак айылындагы абоненттер бул сыяктуу кооптуу, ошол эле учурда талапка жооп бербеген жыгач мамычаларды пайдаланып келишкен. Электр чубалгылары эрежеге ылайыкта тартылган эмес. Мындан улам электр энергиясын авариялык үзгүлтүккө учуратуулар да көп болуп келген. Эми тургундардын да, адистердин да бул багыттагы түйшүгү чечилди. Учурда Сузак райондук электр тармактар ишканасы бул жыгач мамычаларды жаңы бетон мамычаларга алмаштырууда. Каржылоо Каса 1000 долбоорунун негизинде 2023-жылдын иш планында жалпысынан 10 киловольт линиядан 21 даана, ал эми 0,4 киловольттон 23 даана электр мамычасы каралган жана кошумча бир көмөкчү ордон трансформатор орнотобуз. Ушул маалга чейин бул жерде эки трансформатор гана болгон, бирок азыр кышкы учурда абдан өчүрүүлөрдү көп пайда кылып, авариялык учурларды көп пайда кылган. Азыркы 2023-жылдын планында жалпы азыркы күндө 0,4 киловольтту көрүп турганыңыздардай 23 даана электр мамыча орноттук. Азыркы учурда монтаждоо иштерин жүргүзүп атабыз. Мурунку абалы өтө кооптуу болчу, адамдарга дагы и элдердин колдонууга мүмкүнчүлүгү дагы өтө начар болчу. 220 вольт үйүнө жеткирип берүү биз үчүн өтө кыйынчылыкка турган. Азыркы учурда ушул долбоордун негизинде бүткөн болсок, биз ар бир абонентке 220 вольт напряжение бере алабыз. Таштак айылында жалпысынан 80 мамыча каралган, 20 10 киловольт, 60 0,4 киловольт мамыча каралган. Жалпысынан июнь айына чейин толук бүткөрүп, тапшырууга беребиз. Качан башталды бул жерде? Биз бул жумушту апрель айынын башынан баштаганбыз, июнь айына тапшырууга беребиз. Кыштан чыгып, кайра кышка камданып баштаган Жалал Абад электр тармактары ишканасында облус боюнча жалпы 110 көмөкчү ордон бар. Графикке ылайык оңдоп түзөө иштери өз нугунда жүрүүдө. Жаз келери менен 2024-жылдын күз кыш мезгилине даярдыктар көрүп баштадык. Бул өкмөт тарабынан белгиленген, мерчемделген план негизинде биз, Кудай буюрса, мына март, апрель 2 ай бою. Капиталдык, утурумдук, эксплуатация жумуштары алып барып жатабыз. Негизинен, жалпысынан Жалал Абад электр тармактары ишканасы тээлеген областтын, Жалал Абад областынын аймагында 110 көмөк чордон бар. Ушу 110 көмөк чордондо өзүнүн баягы график негизинде белгиленген биринчи кварталда жыйынтыктадык. Биринчи кварталда 6, 10, 0,4 киловольт линиялар боюнча РЭСтер тээлеген аймак, тээлеген линияларды, трансформаторлорду биринчи кварталдын жыйынтыгы менен толугу менен 100%дан аша аткардык. Ал эми көмөк чордондор 35, 110, 220, 500 киловольттуу көмөк чордондорубуз бар. Бул жерде да жумуштарыбыз толугу менен аткарылды жумуштарыбыз. Облус аймагында биз эксплуатация иштеп жаткан электр жабдууларыбыз негизинен ушу союз учурунан колдонуп келе жаткан электр линияларыбыз, чубалдарыбыз көп басымдуу көп бөлүгүн түзөт. Анткени мына тарифтик саясатка байланыштуу көптөгөн жылдар бою биз модернизация, реконструкция жумуштарын алып бара албай жатканбыз. Негизинен эски болсо дагы биз керектүү тетик шаймандарды таап, бул оңдоп, түзөөнү өткөзүп, мына бир нече кышты элди кыштан алып чыгып атабыз. Кудай буюрса, дагы эле ошол жумуштарды уланта беребиз. Мына быйылкы жылкыга биз Сузак районундагы эң чоң Сузак подстанция бар. Бул жерде Сузак районунун бир 40%ын тейлеген чоң подстанция бар, 110, 35, 10. Ошонун 25 000 кубаттуулуктагы трансформаторун 40 000, 40 000дик ква кубаттуулукка алмаштырабыз деп мерчемдеп жатабыз. Андан сырткары Нокен районунда тепличный подстанциябызды дагы ушундай жумуштарын белгилеп жатабыз. Чоң. Негизинен чоң чоң көмөк чордондорду. Негизинен жылуу бар алдыга. Мына ошондой эле мына Каса 1000 долбоорунун алкагында дагы бизде Дата көмөк чордондо жумуштар жүрүп жатат. Андан сырткары мына президентибиз өткөндө курултай боюнча бир нече делегаттардан койгон маселелерди дагы ушул өзүбүздүн капиталдык куруу иш мерчемибизге киргизе алдык. Ошонун негизинде дагы жалпысынан 23 километрге жакын линияны курабыз. Май айынан баштап электр энергиясына болгон тариф 77 тыйындан 1 сомго көтөрүлдү. Ага негиз өлкөнүн локомотиви деп бийик баа берген тармак жылдан жылга көңүл бурууга муктаж абалга келгени себеп болду. Анткени абоненттердин саны өсүп, электр жабдууларынын эскилиги жеткен. Күз кыш мезгилинде дал ушул жабдууларды күйүп кетүүдөн же жарылуудан сактап калуу зарылчылыгы адистердин шаштысын алып келери белгилүү. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-канал, Жалал Абад.